16-июлдан бери жок дейт. Аркандалып турган жеринен, талаадан, Жалал Абад областына караштуу Сузак районунун Жыгач Коргон деген айылынан ушул ат жок болуп атат экен. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөрү, амансыздарбы? Бүгүн мен сиздерге ушул WhatsApp аркылуу келген тору аттын маалыматыны бөлүшүп өтөйүн. Сиздер таратып, ат группаларыңызга, жылкычыларга, малчыларга, жайлоокечтерге, бүт баарына таратып коюңуздарды суранабыз. Анткени бул аттын чыкпай атканына бир топ убакыт болуп калыптыр. Ээси аябай издебеген жерим калбады дейт. Биз да колдон келген жардамды берип өтөлү. Аттын турганы ушул. Бул аттын белгилерин айта кетсек, сол далында К деген тамгасы бар экен, аркаңкы сол бутунда агы бар. Ушул тор ат. Эгерде кимде ким көрүп билген болсо, экрандагы номерлерге чалып байланышып коюңуздар. Сүйүнчүсү бар, сүйүнчүсү чоң.